Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн биз Ош шаары Жапалак унаа базарындабыз. Андыктан сиздердин алдыңыздарда, кызматыңыздарда Талабек Кейж болмокчу. Бүгүн, туугандар, биз арзан тиколорду тартып бергенге аракет кылабыз, туугандар. Анда эмесе биз өз ишибизди баштадык. Кайсын? Кызылдыбы? Жок, бисмилла деп туруп, туугандар, алдыңыздарда Кыргызстан номерде кызыл түстөгү тико. Жылы канча тиконун? Реклама койгон эмеспи? Жылы 96, туугандар, көрүңүздөр. Кыймылдач көлөмү 0,8. Мен айландырып, бир жакшы обзор кылып берейин. Ички салондорун көрүп аракет кылалы. Я, бисмилла деп. Ички салондор, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, тряпочный салон, таза, тыкан. Көрөбүз алдын. Караңыздар, туугандар. Механика, чыканак сүрөчтөр бар, көрүңүздөр. Абдан салон приятный, туугандар. Көрүңүздөр, так. Бул канча болуп атат баасы? 180 миң. Туугандар, бул тиконун баасы 180 миң. Кайсы байланыш номерлерге чыгат? 771 менен. 771 менен. 09. 09. 19. 19. 79. 79. Туугандар, бул номерге байланышка чыгыңыздар, туугандар. Көрүңүздөр, өзүңүздөр сүйгөндөй кызыл тико. Биз өз ишибизди уланта беребиз. Так, көрүңүздөр, туугандар, алдыңыздарда ак жолтой ак тико, Кыргызстан номерде, кузов иштери жок. Төрт дөңгөлөктөн зимнийге которулган, туугандар, көрүңүздөр. Жылы 96, кыймылдач көлөмү 0,6, туугандар. Механика, байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Тиконун ички салондорун көрөбүз. Салам алейкум, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй тиконун ички салону көрүңүздөр, тряпочный салон, таптаза. Канча деп атасыз баасын? Салам алейкум. 150 миң, э? Кеми барбы? Кеми бар, а? 150 миң кеми бар. Варианттарчы? Вариант жок. Вариант жок, туугандар, мына өзүңүздөр көргөндөй. Арка обзордорун көрөбүз. Туугандар, байланыш номери бул жакта көрсөтүлгөн. Эгер сиздерге кызык болгон болсо, 150 миң сомдук тико, туугандар. Чалыңыздар жана алыңыздар. Биз кийинки тиколорду тарта беребиз. Так, бул жерде бир жакшы бир тико бар, ошону тарталычы. Туугандар, көрүңүздөр. Кызыл тико. Төрт дөңгөлөктөн зимний которулган. Бул тиконун жылы 98, кыймылдач көлөмү 0,8, тонна. Байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Механика, ички салондорун көрөбүз. Жок, бисмиллахиррахманиррахим. Ички салондор өзүңүздөр көргөндөй, көрүңүздөр, туугандар. Бул алды, артын көрөбүз. Тико кимден? Сизденби? Канча деп атасыз баасын? 90 миң кеми бар. 90 миң кеми бар, э? Туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар. 90 миң кеми бар. Бул тикону көрөлүчү. Көрүңүздөр, туугандар, алтын цветте, көрүңүздөр, төрт дөңгөлөгү которулган зимнийга, Кыргызстан номерде, жылы 97, туугандар. Вложение по мелочи дейт. Бул жакта байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Азыр баасын сурайбыз. Салам алейкум. Ака, канча болуп атат баасы? 100 миң. Механика экен, а? 100 миң. 100 миң кеми барбы? 100 миң кеми бар. Көрүңүздөр, туугандар. 100 миң кеми бар экен. Бул жакта дагы бир ак тико бар экен, көрүңүздөр, туугандар. Өңү түсү ак, Кыргызстан номерде, көрүңүздөр. Бул тиконун жылы канча болду экен? Жылы 95 экен, туугандар. Кыймылдач көлөмү 0,8. Байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Мына көрдүңүздөр. Баасын билеличи, баасы канча болду экен? Баасын канча деп атасыз? Баасын канча деп атасыз, укам? Баасы канча? 70 миң кеми бар, туугандар. Автомат. Ички салондорун көрөбүз. Мына, туугандар, ички салондорун көрдүңүздөр, өзүңүз көрдүңүздөр. Алейкум салам. Кандайсың? Бар өткө? Жүр, жүр, Вообще жүр. Кана? тыныгы бар экен оғына. Кана, басыңыз, көрөбүз. Кайсы тико? Могу кызылбы? Охо, тикоңуз чекчейет го. Туугандар, караңыздарчы, алдыңыздарда кып-кызыл тико, туугандар. Жылы 96, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар. Механика. Караңыздарчы, туугандар. Базардын алдыңкы тиколорунан бири окшойт менимче. Эшиктер ачыкпы? Аччы эшигин. Көрөлү. Так, төрттөн тең ач. Я, бисмилла. Туугандар, Ачтым. Өзүңүздөр көргөндөй, механика, караңыздар, таптаза ичи. Арткы салондорун көрөбүз. Мына, туугандар, базардын эң алдыңкы Тикосу, туугандар, көрүңүздөрчү, караңыздар. Арткы көрүнүштөрү, бул багаждарын көрөбүз. Канча деп атасыз машинаны? 250 кеми бар. 250 000 кеми бар, э? Моторлору, рандж, стойкалар кандай? Эмне вложениясы бар? Зыңк па? Эч кандай вложение жок. Алыш керек, миниш керек. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле, бул Тикону алат экенсиздер, минет экенсиздер. Байланыш номерлери скринге алыңыздар. Анан аччы капотун да көрөлү. Ачыңыз капотту да көрөлү. Канча келет Тико? 250 000 кеми бар экен, ака. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй. Көрүңүздөр, туугандар. Жакшы көрсөтөйүнчү сиздерге. Тилла кылып коюптур, а, вообще сонун. Так, буюрса чалышат, тууган, жазышат. Номерди айтайлыбы? Номер бул жакта скринде бар да, бул жердин номериң. Болду, бул жак тартып койдум. Туугандар, бул жакта номер скрин кылыңыздар. И байланышка чыгыңыздар, туугандар, көрүңүздөр. Так, биз өз ишибизди уланта беребиз, кийинки дүкөндү тартып атабыз. Аны жанагы регулировкасы менен өзүмдөй кылып берем. Аны 100 сом, 200 сомго эле кылып берем. Так, туугандар, көрүңүздөр. Кызыл Тико, спойлери бар. Так, Кыргызстан номерде. Жылы 96, туугандар, көрүңүздөр. Баасын жазган 170 миң сом экен. WhatsApp вложение жок дейт. Көрөбүз азыр. Так, төрт дөңгөлөктүн титан дискадан зимнийге которулган. Ич салондорун көрөбүз. Автомат экен, а? Салам алейкум. Кеми барбы? Варианттар барбы, ака? Аз. Бул жакпы экен хозяин? Ака, только Тико кылып тасып. Ооба, Тико болуп атат, а? Матиз качан кыласыз, ака? Матиз азыр тартабыз Тикодон кийин. Ошо бизге ham бир матиз Болду. бар да. Болду. Тартабыз азыр. Туугандар, мына көрүңүздөр, бул жакта дагы синий цветте Тико, төрт дөңгөлөгү зимнийге которулган, титан диска менен, туугандар, караңыздар. Жылы 94, кыймылдач көлөмү 0,8, туугандар, механика, байланыш номери көрсөтүлгөн. Кичине жылып турасызбы? Ой. По кузов иштеринде бир аз иштери бар. Так, ички салондорун көрөбүз. Ассалому алейкум. Канча болуп атат машина? Машинанын 100 кеми бар деп атат. 100 000 кеми бар, э? Варианттар барбы? Варианттар жок. Варианттар жок, наличка, э? Наличка. Мына, туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар. Келиңиздер, мен арткы салондорун көрсөтөбүз. 100 000 кеми бар экен. Так, бул машина кимден? Сизденби? Туугандар, көрүңүздөр. Кызыл Тико. Базардын, менимче, эң арзаны, а, сиздики, а, базардын, а? Мына Жапалак унаа базарындагы эң арзан бул Тико, туугандар. Кызыл Тико. Бул Тиконун жылы 1994, кыймылдач көлөмү 0,8, байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн. Көрүңүздөр, баасы 60 миң сом деп атасыз, а? Баасы 60 миң сом. Эмне вложениялар бар? Лонжерондору, стойкалары жасалганбы? Автомат экен, а? Ички салондорун көрөбүз, туугандар. Арт жагы, я, бисмилла деп. Так, өзүңүздөр көргөндөй, тряпочный салон. Таптаза, 60 миң сомго стоит экен, а? Машинаңыз. Жакшы, жакшы. Жакшы сандар алсын, ака. 60 миң кеми бар да. Жакшы. Бул жакта, туугандар, көрүңүздөр, бул жакта дагы кызыл Тико көрөбүз. Туугандар, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, кызыл Тико төрт дөңгөлөктөн зимнийге которулган. Кыргызстан номерде, жылы 97, автомат, туугандар, кыймылдач көлөмү 0,8. Матизге обмен бар экен, 160 миң сом деп атат экен. 160 миң сом. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Ака, кандайсыз? Жакшы. Машинаңыз зыңк экен го. 160 миң деп жаапсыз, кеми барбы? Бар кем. Машалла. Матиз обмен бар экен, а? Матиз канча? 1, 2. Экиге. 2-ге сон. Так. Матизге обмен бар экен. Лонжерондору, моторлору кандай? Өзүнүкү, стойкалар. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Лонжерондору, моторлору, стойкалар баары өзүнүкү экен. Так, биз кийинки тиколорду тартабыз. Так. Туугандар, азыр. Туугандар, көрүңүздөр. Ак жолтой, ак Тико, өңү түсү ак, Кыргызстан номерде. Бул Тиконун жылы 98, кыймылдатыш 08, туугандар. Механика экен, байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Ички салондорун көрөбүз, баасын билебиз. Так, салам алейкум, канча деп атасыздар баасын? 80 экен. 180 000, э? 180 000, кеми бар. Эмне вложениялар бар? Ронжондору, стойкалары, моторлору? Стойкасы кылынган. Стойка кылынган, калган жерлери таза. Ана сонун, туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар, стойкалар кылынган, калган жерлери баары таптаза экен. Так, биз өз ишибизди уланта беребиз. Так, бул жакта Тико барбы? Тико жокпу? Охо, бул жерде да чекчеген Тико бар экен го. Туугандар, караңыздарчы, чекчеген Жапалак унаа базарындагы алдыңкы Тиколордун бири. Кыпкызыл цветте, төрт дөңгөлөк, зимний которулган, Кыргызстан номери, туугандар, жылы 96, механика, байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Баасын билебиз, азыр ичин көрөлүчү. Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, ички салондору көрүңүздөр, туугандар, бул арт жактары. Бул Тиконун баасы канча болду экен, а? Канча деп атасыз машинаны? Канча деп атасыз? 115 000, э? 115 000, кеми бар да. Кана, моторлорун көрөлүчү. Так, эмне вложениясы бар машинада? Жасалган. Ушунун ранжон стойкалары жасалганбы? Мына, туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар, көрдүңүздөр, машина жасалган дейт. Жакшы, биз кийинки колонналарды тарта беребиз. Бул жак кимден, сизденби? Так, биз бул жактан бул Тикону тарталычы. Бул Тико сатылап экен, өзү рекламасы жок экен. Ака, машина сатылабы? Жылы канча? Керек эмес дейт. Машина кимден, акалар, сизденби? Обзор кылабызбы? Туугандар, көрүңүздөр, бул кандай цвет болуп калат дейт? Синий эмес же жашыл эмес, темный синий. Туугандар, көрүңүздөр, алдыңыздарда темный синий Тико, төрт дөңгөлөк, зимний которулган, Кыргызстан номерде. Туугандар, бул моторлорун жакшы кылып көрсөтөйүнчү сиздерге, туугандар, көрүңүздөрчү. Жылы канча? Жылы 2001. Сиздики жаңы экен, башкалардан, а? Жылы 2001, туугандар, кыймылдач көлөмү 08. Көрүңүздөр, ички салондорун көрөлүчү. Бисмиллахиррахманиррахим. Ички салондору көргөндөй таза, тряпочный салон, механика. Көрөбүз баасычы. Баасын канча деп атасыз? 200 000 кеми бар. 200 000 кеми бар экен. Байланыш номериңизди айтып коюңузчу, сизге сөз чалышат. 550 77 40 04. 77 40 04, э? Туугандар, бул байланыш номери, чалыңыздар, Тиколорду алып миниңиздер, жакшы күндөргө, туугандар. Так, биз өз ишибизди уланта беребиз. Так, бул жакта, туугандар, көрүңүздөр, багажник коюп коюптур үстүнө. Түсү ак цветте, төрт дөңгөлөк, зимнийге которулган, туугандар. Бул Тиконун жылы 95, туугандар, кыймылдач көлөмү 08, байланыш номерлери бул жакта көрсөтүлгөн, механика. Так, баасы канча болду экен, а? Ички салондорун көрөлүчү. Ички салондор, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле, тряпочный салон, таза. Баасы, акалар, салам алейкум, баасы канча болуп атат Тиконун? 100 000 деп. 100 000 кеми бар, а? Варианттар жокпу? 100 000 кеми бар экен. Мына, туугандар, 100 000 кеми бар экен, туугандар. Туугандар, биз ушуну менен бүгүнкү болгон эфирибизди аяктайбыз, туугандар. Биздин каналга сөзсүз түрдө лайктан басыңыздар, подписка болуңуздар, туугандар. Кийинкиде жолукканга чейин. Амандыкта болуңуздар, туугандар.